Толук баалуу тамактануу принциптерин сактоо үчүн биз үй-бүлөдө мындай эрежелерди сактайбыз. Дастархондон туз менен кантты алып коюу, кантты ашыкча пайдалануу салмактын көбөйүшүнө, толуп кетүүгө, диабетке, жүрөк ооруларына алып келет. Таттуу газдалган жана газдалбаган суусундуктардын ордуна кант кошулбаган компоттор, кайнатылган суу колдонуу. Таттууларды печенье, конфет, пирожное, вафли, куругатылган жемиштер жана жаңгактарга алмаштыруу. Мисалы мийиз, өрүк, кара өрүк, туздалбаган жер жаңгак, грек жаңгак, курма жана башкалар. Тамакты тузу кем жасоо. Жана жерде туз кошпо. Туздалган, консервалангандан көрө жашылча жемиштерди кургатуу жана тоңдуруп алуу керек. Майларды азыраак өлчөмдө колдонуу. Маргарин, майонез кошулган азыктар, куурулган азыктар, тез даярдоочу тамактар, фастфуд. Буларды каймак май жана өсүмдүк майы пайдалануу менен жасалган тамактарга жана азыктарга алмаштыруу абзел. Куурулган тамактарды кайнатылган, демделген, мешке кактап бышырган тамактарга алмаштыруу. Тез даярдалуучу тамактарды чийки жашылчаларга алмаштыруу. Өз салмагыңызды текшерип туруңуз. Активдүү кыймылда болуңуз. Активдүү физикалык кыймылдар дене сак болууга маанилүү.